УКМК мамлекеттик жана муниципалдык жерлерди жеке менчикке мыйзамсыз чыгарып кетүү фактысы боюнча мурда козголгон кылмыш ишинин алкагында Өзгөн районунун Баштөбө айыл аймагынын экс депутаты 1977 жылы туулган Жаран, жер мафиясынын уюштуруучуларынын бири 1978 жылы туулган Жаран кармалып, УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Буга чейин да Баштөбө айыл аймагынын мурдагы башчысы 1962 жылы туулган Жаран жана аталган айыл аймактын азыркы адвокаты 1981 жылы туулган Жаран, алардын шериги 1980 жылы туулган Жаран кармалды. Тактап айтканда 2019-2021 жылдар аралыгында аталган адамдар алдын ала макулдашууга кирип, Баштөбө айыл өкмөтүнүн токтомдорун жана жер тилкелери муктаж жарандардын тизмесин атайлап жасалмалап, кол коюп, андан соң аларды мыйзамдаштыруу максатында Өзгөн районунун архивине, архитектурасына жана кадастрына өткөрүп беришкени аныкталган. Натыйжада жасалма документтердин негизинде 2021 жылы өкмөттүн токтому менен Ош облусунун Өзгөн районундагы 22 гектар жер айыл чарба багытындагы категориясынан калктуу конуштардын жерлери категориясына трансформацияланган. Учурда жогоруда көрсөтүлгөн жер алдамчылыгына тиешеси бар адамдарды аныктоо жана кылмыш жоопкерчилигине тартуу максатында УКМК тарабынан ыкчам издөө иш-чараларынын жана тергөө амалдары улантылууда.